Жалал Абад облусунда жол кырсыктардын алдын алууга багытталган таасирдүү сүрөттөр менен баннерлер илинди. Облустун район шаарларындагы ири көчөлөрүндө, ошондой эле Бишкек Ош унаа жолунда жол кырсыктардын алдын алууга багытталган түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, аймактарга баннерлер илинди. Акыркы учурларда оор кесепеттер менен коштолуп жаткан жол кырсыктардын алдын алуу үчүн Жалал Абад облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү жалпы айдоочуларды жол кыймылынын эрежелерин так сактап жүрүүгө чакыруу жасады. Рульга отургандан кийин коопсуздук курун өзүңүз тагыңыз жана жүргүнчүлөрдүн дагы курун тагып бериңиз. Балдарды саякаттоодон мурда анын бою жана салмагына ылайыкташтырылган атайын олтургучка жайгаштырыңыз. Ылдамдыктын чегин жана аралыкты сактаңыз. Жол шартында туура келбеген ылдамдыкты тандоо, ылдамдыктын бузулушу жана аралыкты сактабоо жол кырсыктарынын эң көп кездешүүчү себептеринин бири жана кырсыктын статистика боюнча ылдамдыктын жогорулашы менен кырсыктын кесепеттеринин оорундугу кескин көбөйөт.